Янана. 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 Жалпыңыздарга ассалам алейкум, Кочкор YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчү саяпкер чабандоз балбандар. Биз чыгарылышыбызды улантабыз. Бүгүн биз ноокаттабыз, тактап айтканда, Токтомат Зулпуев айыл өкмөтүнүн Камал ата айылында Бекзаттын үйүндө турабыз. Жакшы ат сатууга чыгат экен, маалыматын жеткиребиз, бөлүшүп өтөбүз, туугандар. Андыктан экрандан алыстабаңыздар, байкап туруңуздар. Кандай ат болду? Күлүк ат көрүнөт. Бекзат мына чаап чыкты, чыкканда эле жаныбар, мына кеткенин көрүңүздөр. Күлүк, күлүк деш керек, туугандар. Эми маалыматын алабыз, туугандар, жеткирип өтөбүз. Мына, ой, жаныбар. Янана. Кайыт кылат жаныбар. Бекзат, ассалам алейкум. Учкай ат чыгат окшойт бул чыгарылышта. Кай ит го? Акбозат, подарочный. Ак боз аттасың го бүгүн. Кызыл пайпактар менен. Ака. Салам алейкум. Кандайсыз? Саламат, Бекзат. Иштер жакшыбы? Болуп? Секин. Кандайсың анан? Секин, өзүңүз. Бүгүнкү чыгарылышта ак боз ат чыгат экен, жаныбар. Чисто Карабайыр. Карабайыр кыргыз жылкысыбы? Эми, Бекзат, кандай иштер болуп? 2 күн мурда келип, Бойка деген атың тартып кеттик эле. Ошол эмне болду эми? Бойканы чыккан күнү кечинде бир жызактык Ахматжан деген бала барака эткен да. Ака, ана мына деп эме кылып атат. Акыркы сүрөт бүгүн болгон. Телефонду чалсам, албайт. Көрүп атса, ака, звонок кылсын. Көрүп ал, көрүп атса. Ким деген? Ахматжан деген бала. Ахматжан. Ооба. Чыккан күнү эле моңа берейин деп туруп алды эле. Ошо, ака, бүгүн мына Карабайыр туму жеңил, ака. Базар болуптан ам жеңил коюлган, ака, кудай кааласа. Базар баасында чыгабы бул? Базардан ам арзан коем. Күлүк окшойт ат, а? Өтө, ака. Эми бул ат тууралуу маалыматты өзүң айтчы. Жаш канчада? Жашы 7ден 8ге өттү, ака. 7ден 8ге. Жазда 8би ошондо? Ооба, жазда 8. Чисто Карабайыр, ака. Пут Туяктар суттары тазабы? Таза. Путу, колу? Таза. Мына сорларын таза. Жамбаштары да жайында экен, а? Бою 1.60, ака, уровень. 1.60. Уровень ге чыгат, ака. Кайсы жердин аты, улагы кандай, эмнелерди көргөн ат эми? Бул ат любой нерсе. 5 5 аламан улак кете берет, ака. Көкпөр, улак тандабайт кыскасы. Кете берет, ака. Улагы, кудай кааласа, кепилдиги менен бул ат. Кепилдиги мененби? Мына, көрдүңүздөр, туугандар. Күлүк ат экен, Акбоз ат, Бекзатта. Акбоз атты жетишкен алат, туугандар, мына колдон чыгарбаңыздар акбоз атты. Болду, болду, көрдүк, Бекзат. Мына. Мына ары сары. Аңдон карабайт ат. Болду, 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 болду. Көрдүк атты, көрдүк, көрдүк, көрдүк. Э, жаныбар, токтотпой чапчып ат окшойт жаныбар, а? Тез ат го. Ака, суутам, буутам дебейт. Сууту келгенби аттын? Сууту келген. Даяр. Турат, ооба. Ака, баягында тулу жеңил ат сурагандар өтө көп да, ака. Арзаныраак ат сурагандарбы? Бирок, ака, ат баягында жеңил, улагы жакшы, мындай арзан, кымбат ат эме. Улак жак болсо бербейт мындай акчага дешем. Атты келип чабып көрсүн. Кыскасы, чөнтөк бап баасы. Чөнтөк бап. Ошондо кандай кириши чыгышы, топко кириши чыгышы кандай? Өзү күлүктүгү күлүк экен. Ат көрүнүп турат өзү. Кириши чыгыш туулгандан бери улакта деп эле. Ошондо болду, болду, болду. Повороттору ям жинди, ака. Повороттору да келгенби? Ооба, ака. Тез ат экен да. Өтө, ака. Токточу, мындай туяктарын кайрадан тартайлычы. Туяктарын Сору, жамбаштары. санда көз. Үстү кандай, үстү? Үстү, ака. Өзүнө жараша. Бастырсаң, мындай жамбаштарын көрүңүздөр аттын. Кайтара берем, Бекзат. Болду, болду, токтот. Атты көрдүк күлүктүгүнү. Кайманаты барбы, жокпу? Бозу ат, ака. Муну, ака. Подарка кылам, эме кылам дегендерге болсо ака. Ага сурагандар анча мынча элдешип калып атат да. Ошого, ака. Акчасын да жөнү багып алды, кудай кааласа. Азыр көкүрөктөрүн дагы көрөлүчү мындай. Ак бозат деген да бүгүн, э? Жөн эле ак бозат деп коесуңар каймана аты. Стартта турат да мына. Болду, кайтара бер. Оозу кандай, оозу? Ол өтө жумшак, ака. Жумшак, элпекпи? Ооба. Ак бозат сурагандарга баасы жеңилдеди, туугандар. Баасында өтө жеңил, ака. Эми кимге кандай эме экен, ака, мен жеңил коем. Ак бозат сурагандарга, туугандар. Эми баасы канча? Ака, 2100. 2100 доллар. Кеми кандай болот? Кеми бар. Кеми бар. Ооба. Базарда деле 200, 200 миң, 250 миң кеми бар дейт мунда. Мына атты көрдүңүздөр, туугандар. Поворотун көрбөйлү, поворотун. Токтотпой чапчып экен атты. Мынеке. Болду эми. Яна! Марка Яна! Резкий бурулуп атат, өзүңүздөр атты байкасаңыздар керек, мына ат минип жүргөндөр. Болду, Бекзат. Бул бир айылдын улаана жарашып атат экен да, жаныбар, а? Ооба. +996 224 менен 73 69 69 номери менен байланыша бересиздер, экранда көрүп турган. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Ак боз атты колдон чыгарбаңыздар.